Барса дейт, бизди бир күн бирөө конокко чакырды дейт. Бир тоок союп чакырыпты. Эми тоокту сойбойбуз да, бир адам жок болот тоок. Ал бир канча дааватчыны бир тоок союп чакырыптыр. Келсек, үйү дейт, 2 метрге 2 метр, 3 метр 3 метр, кичинекей үй экен дейт болгону. Анан киргизди бизди, анан тамакты койду дейт. Анан бурчта бир кыймылдап бир кап турат дейт. Анан жеп бүтүп кетип атып, бул эмне десек дейт, бул аялым дейт. Көрсө, аялы кире турган башка бөлмө жок экен. Эшикте адамдар көп экен дагы, аялды бурчка отуруп, үстүнө төшөк жаап коюптур. Эми көр, эмне кылат анан кийин? Ушундай адамды үйүнө конок чакырат. Анан айтты: болду, экинчи касам ичип айтайын, менин айылыма эгерде бир дааватчы келсе, казан астырында касам ичиптир да. Ушу алайда, ушу жакын жерде. Ошо дааватчы келсе, ошолор казан астырбайт экен, өзү бышырып, өзү берип, урмат кылат, урмат. А биздикичи, үйүбүздөн үйүбүздө. Үйгө.